Мында мурунку чыгарылышыбызда биз сиздерге таблигый жамаат диний экстремисттик уюмунун түзүлүшүнө британдык Ми-6 чалгын кызматынын тиешеси бар экендигин билдиргенбиз. Бул тарыхый маалыматтарды колдонуунун жүрүшүндө жана интернет тармагында ачык булактардан белгилүү болду. Мааниси эмнеде экенин түшүнүш үчүн таблигийчилердин өзлөрүнүн таблигый жамаат кантип түзүлгөндүгү жөнүндө версиясын карап көрөлү. 1925-жылы колониалдык Индиянын жашоочусу Маулян Мухаммад Ильяс Кандахлеви өзүнүн экинчи жолку Меккеге болгон ажылык сапарынын убагында Кудайы түш көрүп, түшүндө кудуреттүү Кудай ага чыныгы исламды бүткүл дүйнө жүзүндө даваттарды жүргүзүү аркылуу жандандыруу буйруган. Ошондон кийин Кандахлеви 1927-жылы британдык Индиянын Меват районунда таблигый жамаат уюмун түзгөн. Бул окуянын кызыгы Кудайы түштөрдү мубашшарат, кудуреттүү Аллахтын пайгамбарлары гана көрчү. Алардын эң акыркысы Мухаммед пайгамбар болгон. Ага салам жана салаваттар болсун. Ошондой болсо, таблигчилер Маулян Кандахлевени кудуреттүүнүн пайгамбарларына теңеп жатышабы? Бул албетте биздин динге фитнаны киргизип жатат. Эми чындыгында бул кандай болгонун карап көрөлү. 1925-жылы Маулян Кандахлеви ажылык максаты менен Меккеге барган. Ал жерде ал британдык чалгыны менен кызматташууну сунуштаган англиялык Томас Эдвард Лоуренс менен таанышкан. 1927-жылы колониалдык Индияга үйүнө кайтып келгенден кийин Кандахлеви чыныгы исламды кайра жандыруу үчүн демиш болуп, Меват аймагында таблигый жамаат уюмун түзгөн. Ошол эле жылы Томас Эдвард Лоуренс Британиялык Индияга тактап айтканда Меват аймагына жакын жайгашкан Карачи шаарына, колониянын түндүк аймагына жөнөтүлгөн. Албетте, британдык Индиянын түндүгүнө өзүн өзү атаган Индус пайгамбардын ишмердүүлүгүн андан ары көзөмөлдөө үчүн жөнөтүлгөн. Сиздер бул англиялык адам өзү ким дейсиңер го? Балким, качандыр бир сиздер арабиялык Лоуренс деген жөнүндө уккансыздарбы? Эгер укпасаңыздар, биз ал жөнүндө бир аз айтып беребиз. Улуу Британиянын атактуу чалгын кызматкери Томас Эдвард Лоуренс, арабиялык Лоуренс катары белгилүү. Сауд Арабиясында узак убакыт бою атайын тапшырма менен болгон. Арабиялык Лоуренс ислам динин жакшы билет жана Сауд Арабиясындагы ваххабиттер кыймылынын түзүлүүчүлөрүнүн бири болуп эсептелет. Ким билбесе, ваххабизм бул салафизм. Жана бул ваххабизмди түзүүнүн максаты жакынкы чыгышта Осман империясынын таасирин алсыратуу. Андан кийин Британиянын Суэц каналына, ошондой эле Араб жарым аралындагы мунай кендерине көзөмөл орнотуу болгон. Ваххабизм идеологиясынын түзүлүшү Ми-6га бардык араб урууларынын бириктирүүгө, ошондой эле 4 кылымдык Осман бийлигине каршы элдик куралчандарды түзүүгө мүмкүндүк берди. Арабиялык Лоуренс жөнүндө көптөгөн көркөм жана документалдуу тасмалар тартылган. Кадимки акыл эстүү адам арабиялык Лоуренс сыяктуу адис Британиянын чалгыны тарабынан Индияга жөн эле жөнөтүлгөн экен деп эч качан ишенбейт. Кызыгы, Маулян Кандахлеви Сауд Арабиясында болгондой таблигый жамаатты түзүү үчүн британиялык инструкторлордун өзүнө Кудайдын батасын алган. Таблигый жамаатынын чыныгы максаты мамаппаратты таблигдештирүү, мамлекеттеги светтикти жоюу, террордук чабуулга чейин бара тургандай кылып, манипуляциялоого мүмкүн болгон чала сабат мусулмандарды түзүү жолу менен өлкөдө бийликти тынч басып алуу. Франциянын атайын кызматынын маалыматы боюнча, бардык террорчулуктардын 80% таблигый жамааттан. Уюм араб ваххабиттердин фонддору аркылуу каржыланат. Бул таблигый жамаатка кыска убакыттын ичинде ишмердүүлүгүнүн географиясын кеңейтүүгө мүмкүндүк берди. Эми таблигтердин ишмердүүлүгүн эмне үчүн ваххабиттер каржылап жатканы түшүнүктүү болду. Анткени алардын жаратуучулары бирөөлөр эле да. Кыргызстанда таблиг идеологиясы 90-жылдардын башында пакистандык миссионерлердин келиши менен пайда болду. Азыркы учурда сабатсыз жаштардын арасында популярдуу болууда. Таблигый жамааттын ишмердүүлүгү ШКУ жана КККУда экстремисттик деп табылган. Россияда, Кытайда, Өзбекстанда, Казакстанда, Тажикстанда жана башка бир катар өлкөлөрдө тыюу салынган. Кыргызстан гана бул уюмду сокурдук менен коопсуз деп санайт. Таблигый жамааттын Кыргызстанга келиши менен ваххабиттик жана салафиттик кыймылдар кескин түрдө күч алышты. Бул бекеринен эмес. Анткени таблигый жамаат мындай уюмдардын кадрларын жасоочусу болуп эсептелет. Таблигый жамааттын мүчөлөрү өлкөдөгү коррупцияны активдүү кубатташат. Аны өз кызыкчылыктарын жылдыруу үчүн колдонушат.
Таблигый жамааттын лидери Максатбек Токтомушевдин УКМК кызматкерлерине $100,000 көлөмүндө пара берүүгө болгон аракети. Ошондой эле ажыга баруу үчүн чогултулган 100 миллион сом көлөмүндөгү муфтияттын каржы акча каражаттарын урдоосу мунун мисалы болуп эсептелет. Таблигый жамаат деги бизге керекпи? Анткени даватты эч кандай уюму жок эле аткарса болот. Биз ушундай фанатиктер өлкөдө бийликти басып алган экинчи Афганистан болуп калбайбызбы? Диний экстремисттик уюмдардын баарына тыюу салуу менен гана Кыргызстан коопсуздуураак жана чет өлкөлүк инвесторлор үчүн жагымдуураак болот. Бул болсо катардагы кыргызстандыктардын жашоосунун деңгээлин көтөрүүгө жана өлкөнүн экономикасынын өнүгүүсүнө алып келет. Өз пикириңиздерди комментарийлерге жазыңыздар. Эмки чыгарылышта биз сиздерге таблигый жамааттын каржылоосунун татаал механизмдери жөнүндө айтып беребиз. Баарыңыздарга жакында көрүшкөнчө.